Şu spor ordusunda bugünkü günü şu Kojonkul atındagı spor ordusunda Баткенге жардам штабы түзүлдү. Бирдиктүү борбордошулган штаб болот. Бул жерге биз ошо кайдыгер карабаган жарандардын баарын чакырып кетебиз. Эгерде Баткенге кандайдыр бир жардам бере алып турган болсо, ошол штаб аркылуу өзүнүн жардамын берсе, азыркы күнү счёт ачылып атат банкта. Акчалай жардам берем десе, андан тышкары мына 1-2 уже жарандар келип, өзүнүн азык-түлүк продукты алып келип, жардамдарын таштап кетип атышат. Биринчи гуманитардык жардам Баткенге качан жөнөтүлөт мындай алдын-ала пландар боюнча? Гуманитардык жардамдын келгенине жараша ушул машинелерге жүктөлөт. Бул биздин өзгөчө кырдаалдар министрлиги аркылуу атайын уюштурулуп, ушул Баткен жерине жерге жеткирилет. Жардам ушул машине толгонго жараша кете берет. Бул негизи администрациянын тапшырмасы менен болуп жатабы же өзгөчө кырдаалдар министрлигинин тапшырмасы? Бүгүнкү уюштурулуп аткан штаб бул Кыргыз Республикасынын администрациясы президенттин алдында болуп атат да, атайын тапшырма менен.